Алла үчүн ким мээнет кылса, албетте, алардын колунан кармап, туура жолго салабыз дейт Аллах Таала. Рамазанды жакшы өткөзөйлүк. Бир жылды ушинтип өткөзүп, кийинки Рамазанга чейин аракет кылсак, Аллах Таала бизге хаятан тайиба насип кылат. Эң жакшы жашоо, жыргал жашоо, күнөөсү жок жашоо насип кылат. Бизди жаратылган нерсе эле күнөө. Күнөө. Кудайга шүгүр, баарыбыз мечитке келебиз, намаз окуйбуз, бирок күнөөгө маани бербейбиз. Күнөөдөн сак болуу эң зарыл маселе. Күнөө менен эмне болот? Ошол биздин чырайлуу идишибиз, мына ушул калбыбыз, жүрөгүбүз дак басат. Жүрөктү дак бастырган нерсе күнөө. Ушул күнөөдөн арына турган, тазалана турган, дактарды жуба турган, кирлерди жуба турган, күнөөлөрдү жуба турган айда турабыз. Ошого эң биринчи маселе күнөөдөн Алла Таалам сактасын баарыбызды. Колуң менен, көзүң менен, бутуң менен, тилиң менен, жүрөгүң менен эч нерседен күнөө кылба. Я Алла, мени кечиргин, күнөө кылбайм деш керек. Биздин устаз Шейх Ислам Мухаммад Тақи Усмани хафизахуллах устаз көп айтат, Алла менен сүйлөшкүлө дейт. Я Алла, мени күнөө кылбаганга тавфик бергин, күнөөдөн сактагын деп. Анан сурагыла дейт, я Алла, сен өзүң күнөөнү харам кылгансың, өзүң айттың күнөөдөн тыйгыла деп, мени өзүң жардам бер, өзүң чыгар күнөөдөн деп. Эгер күнөө кылсам, мени кечиргин, сен мени күнөө кылдырбагын деп Алладан сурагыла дейт. Бүгүн биз күнөөдөн Алла, күнөөдөн мени кечир дейбиз, бирок мени күнөөдөн чыгар деп сурабайбыз дейт. Ихлас менен Алла үчүн, я Алла, ушул күнөөдөн мен чыга албай атам, мени чыгаргын деп дуба кылса, Алла чыгарат. Алла сөзсүз чыгарат. وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Түшүнүңөрбү? Ламу такид, нуну такид жабабы келип атат. Сөзсүз түрдө, албетте, сөзсүз түрдө Алла чыгарат.